Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Мусулмандар билсин, эгер биз Алланын динине жардам бербесек да, кээ бир мусулман энелер, мусулман наристелер ыйласа, алардын ыйын мусулмандар укпаса, мусулмандын Раббысы угат. Залымдын байлыгы болсо, бийлиги болсо, куралы болсо, мазлумдун Раббысы бар. Урматтуу мусулман бир тууган, Араканда болгон окуяда бир жаш баланын энеси менен сүрөтүн чыгарыптыр. Эне ыйлап жатат, кыйкырып, бата кылып жатат. Бала энесине кайрылып: «Апаке, ыйлаба, сенин ыйыңды мусулмандар укпаса, мусулмандардын Раббысы, жаратуучусу угат», — деген. Ошон үчүн, урматтуу мусулман бир тууган, динди сактай турган Раббысы бар. Залымдын курал жарагы башкасы болсо, мазлумдун Раббысы барын унутпайлык. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн мусулмандар жана динибиз өтө бир кыйын акыбалдардан өтүп баратабыз, ар бир сыноолорго дуушар болуп жатабыз. Мисалы алганда, ул кыблатайн, эки кыбланын биринчиси. Биринчи кыбла: пайгамбар 6 айга чейин Масжид Аксаны карап намаз окуган, Мадинага келген кезде да. Кийинчерээк Масжиди Харам, бүгүн Каабага караган. Ошондуктан ул кыблатайн, кыблалардын биринчиси болгон Масжиди Акса. Мусулмандар бара алабы? Масжиди Акса жетим сыяктуу. Масжид Аксанын айланасындагы мусулмандарчы? Бир мусулмандар Масжиди Акса жөнүндө дүнүйөгө же башка болгондой ой жүгүртүп, уйкубуз качтыбы? Бирөөбүз башыбызды көтөрүп, Масжиди Акса жөнүндө бир маселе кыла алдыкпы? Деги эле мусулмандар өзүнүн тарыхы болгон ул кыблатайн, эки кыбланын биринчиси, харамайн шарифайн, эки ыйык мечиттин үчүнчүсү. Эки ыйык мечит: Масжиди Харамда бир намазың 100 000ге, Масжид Набавиде бир намазың 1000ге, Акса мечитинде бир намазыңыз 500гө жүрөт. Бул жөнүндө эч ойлодукпу? Жок. Тилекке каршы, көптөрүбүз бул жөнүндө эч нерсе айта алган жокпуз. Масжид Акса бизге мечит сыяктуу эместей же бизге эч бир тиешеси жоктой ойлойбуз. Урматтуу мусулман бир тууган, Масжид Акса мусулмандардын колуна кана өтсө, өтүү, мусулмандардын колуна кайра берүү үчүн бир аракет кылабызбы деген оюбуз да жок. Же кээде Аллах Тааладан дүнүйө, байлык, бийлик сурап, жалбарып, дуа кылган сыяктуу, Масжид Акса жана айланасындагы мусулман бир туугандарга бата кыла алдыкпы?